Силердин унутпашыңар керек болгон эң маанилүү нерсе: бул сынак силердин жашооңордогу жалгыз сынак эмес. Эми бул сынакта маанилүү болгону — бутта бекем туруу, жашоону уланта алуу. Албетте, бул сынак маанилүү эмес деген жокмун, маанилүү, бирок тагдырыңарды чечпейт. Муну эч унутпагыла, макулбу? Азыр бул сынактан мурда жеңишиңер керек болгон дагы бир нерсе бар. Жүргүлө мени менен, жүргүлө. Агай, каяка? Кетип атабыз, агай. Чоң сынактан мурда тапшырышыңар керек болгон акыркы сынак. Жүргүлө. Достор, мени бул жолкусунда запас кылгылачы. Атандаштарды карагыла. Достор, биздин атаандашыбыз мугалимдер командасыбы же менин көзүмө көрүнүп атабы? Бул эмне? Токтой тургулачы, достор. Укмуш команда деген ушуларбы? Көргөндөрүм чындыкка окшошпой атат го. Эмне болду, аябай таң калдыңарбы? Эми таң калуу деле эмес, агай, кичине чочуп кеттик. Кызык болот. Ушундай кызык болдук, агай. Сиздерге каршы ойнойбузбу? Ооба, эми сынактын алдында кичине көңүл ачкыла, эс алгыла дедик, болгону ушул. Кинан агай, оюндан мурун балдардан аванс алып коелубу? Коркуп калыштыбы? Агай, бул иш заттын тыгыздыгын табуу дегенге окшобойт. Эми сиз физиканын падышасы болсоңуз, биз болсо бул жердин падышасыбыз. Агай, жакшы элесизби? Жакшы элемин, жакшы, жакшы элемин. Досум, сен эмне кылып атасың? Мүдүрдү да ушинтип түртсө болмок беле? Мүдүрбү? Ал менин атаандашым. Азыр майданда атамды дагы тааныбайм. Бахадыр, эмне кылганыңды билип турасыңбы? Бирок бул жер өч алуу үчүн туура эмес жер, туура эмес учур дагы. Мындай кылганың жарабайт, түшүндүңбү мени? I love this game. Гүлай айым, эми Окуучу аны сиз аны окуткандын ордуна күйөөгө берем деп кызга чоң жамандык кылып атасыз. Ой, ал жалгыз менин ишим, мен анын апасы боломун. Анын жакшылыгын силерден да мен көп каалайм. Анда Элистин өзүнүн келечегин тандоого эч кандай мүмкүнчүлүгү жокпу? Жок. Ой, ал али аябай кичинекей кыз, жашоону түшүнбөйт да. Андан башка айлабыз барбы билим бербей? Урматтуу айым, окуганды каалаган адам ар дайым бир айласын табат. Стипендия деген бар, кандай десем, достору бар, биз бар. Биз мугалимдер да бул жерде бекер жүргөн жокпуз. Ооба, караңыз, Гүлай айым, сураныч, олтуруңуз, сураныч. Муну жакшылап сүйлөшөлү, угуңуз, керек болсо биз дагы. Ой, сиздер мага жардам бергиңиздер келсе, кызымды табыңыздар. Мага акыл айткандан көрө кызымды алып келгиле. Гүлай айым. Апаң мектепке келди, билесиң да, туурабы? Эмне? Эмне кылды? Мен көргөндө мүдүр мырза Зехре эже менен сүйлөшүп аткан. Анда Мени күйөөгө берейин деп атканын билет экенсиң да. Эмне? Кайдагы күйөө? Бул каяктан чыкты? Билбейсиңби? Мен сүйлөшкөндөрүнөн эч нерсе укканым жок. Сенин СМСиңди окуп келдим. Ансыз да сен эч кимге айтпа дебедиң беле? Бүгүн мага жуучу келет болчу, ырас. Апам 2 күндөн бери мени камап чыкканга уруксаат бербей койду. Мен качып кеттим. Анан Кенан менен мен. Мына ошол жерди сурап атам. Кенан менен сен? Ой, эми Кенан экөөбүз биринчи жолу мындай жакын болгондой, эми мындай мага ортобузда дубал кичине жоголгондой болду. Мынтип же мен ошондой сездимби, билбейм. Ай, мен дагы алыстан эле карашып жүрө бересиңерби деп коркуп жаттым эле негизи. Негизи мунун баары Юсуф болгон үчүн болду. Юсуф бизге бири-бирибизди жакшыраак түшүнүшүбүз үчүн түрткү болду. Таң калбайм. Мен бүгүн өзүмдү Юсуфтун апасындай сезип кеттим бир убакта. Юсуф менин балам болгондой болду. Ой, кандай десем, айта албайм. Баштан өткөрүш керек дешет го. Бул эми ошондой нерсе да. Ой, Элиф, мен чындап ушунчалык кубанып жатам. Кенанды да, Юсуфту да жакшы тааныйм. Анан аларга сага окшош аял чындап эле алуу керек болуп жатат да. Мени бакканыңызда кыйынчылыктар болду. Мен билем, өзүңүз жалгыз. Ооба, бирок мен бул үчүн эч качан кыйналган эмесмин. Баары бир жаныңызда бирөө болгондо, мисалы Элиф эже сыяктуу. Сен бул нерсени көп ойлонуп койдуң. Кээде мени дагы, Элиф эжени дагы ыңгайсыз кылып коесуң. Мага ачууланып атасызбы? Жок, ачууланбай эле. Бирок азыр ачууланам. Бол, уйкунун убактысы. Түнүң бейпил болсун. Жакшы жатыңыз. Эй, билесиңерби? Кылбаган жалгыз ушул жардамыбыз калды эле. Аны да кылып койдук. Балдар, азыр үйүбүздө үйүнөн качкан кызды жашырып атабыз. Тактан аскан эшик ансыз да ар түрдүү кылмышка ортоктош болобу. Балдар, бул жолку абал олуттуу. Кыздын апасы арыз жазса, баарыбыз өлөбүз. Анан жашы жетпеген кызды жашырганыбыз үчүн бизди өлтүрүшөт эй. Жок, досум, ниетибиз ак болгондо далилдей албайбыз. Жаштыгыбызды жыргай албайбыз. Эми бул жолкусунда сөзсүз 15 жылга кетебиз. Сөзсүз. Кел, Элис. Кечирип кой, Элис. Ванна анча таза эмес болчу. Жок, эч нерсе эмес. Мен түн ортосунда силерди да ыңгайсыз кылдым эми. Эй, дөрөбөчү эй. Андай болгон жок. Биз бейтааныш белек. Чоң рахмат. Эми баарыңар бир тууганымдай болуп калдыңар. Силер билбеген эч нерсем калган жок. Кичине акча алалы, бир мейманканага баралы. Силер өзүңөр чапыртып жибердиңер го. Кийин фастфуд деп жатып келечегибизди жаап жатасыңар. Анан үйдү сырдоо пикири да чыкты. Анын үстүнө мейманкана чыгашасы. Сөз жок. Сөз жок. Жетсе жеткин. Туура. Туура. Тойбос карышкырлар. Эй, эмне эле деп атасың? Кайдагы карышкырлар? Алар кадимки эле иттер го. Ооба, ой. Балдар, азыр мен 5ке чейин санайм. Кийин баарыбыз чогуу качабыз, макулбу? 1, 2. Эй! Ай, балдар! Аш болсун. Рахмат. Эже. Эже? Рифат байке менен сүйлөштүңүзбү, Пакиза эже? Эмнеге? Ой, сизге айттым эле го, бүгүн эрте кетишим керек деп. Эртең сенин сынагың болот эле, э? Рифат байке! Эмне болду, Пакиза? Рифат, Рифат, бол кел, полиция келди, полиция. Мен сага айткам туурабы? Токточу, жигит. А, так эле билем. Ушул бала, муну кармаңыздар. Токтогула, токтогула, мырзалар. Байке, мен Тармал кафе башкармалыгынын ээсимин. Рифат Санжаклы. Эмне болгонун бизге дагы айтып бере аласызбы? Ай, Кудайым, ай, кайра да полиция келдиби? Жашоо сүртүмдөрү. Сынак. Эмре Алтуу, Рожда Демирер, Ахмет Курал, Керем Купажы, Тайфун Эрарслан, Замире Зейнеп Касап уулу, Бурак Сатыбол, Деңиз Барут, Мерал Асилтүрк, Эфе Караман, конок актер Эшим Жерен Бозо уулу жана башкалар. Режиссеру Чаргы Бингүллер, продюсери Жем Табак. 64-бөлүм. Жигиттер, кабатырланбагыла. Жеткин досубузду карагылачы. Кандай тартип жана эреже менен иштеп жатканын. Туура. Туура айтасың, досум. Тим эле иштин майын чыгарып атат. Уккула, достор. Сырдоо сабырды талап кылган иш. Көңүл коюп жасаш керек. Досум, биз сени анча мынча үйлөрдү сырдаганга жөнөтүп турсакпы? Чындап эле жакшы пикир. Дабаа болот барыбызга. Ооба, болот. Башкачы? Эмне болмок эле, досум? Банктагы азайган акчабызга кошумча болуп турат. Бир мүнөт. Кызыл ой каяктан келип калды я? А? Ким үлгүрө калды муну алганга? Эй, чыгаша кошумча дагы чыгаша кылыпсыңар. Аз келгенсип буларды дагы алдыңар. Кетти акчанын баары. Мен алдым. А, сен алдыңбы? Жакшы. Сурагандын айыбы жок. Эмне кыласың бул боекту, Жан-Жан? Аны мен мындай чоң болгон кып-кызыл жүрөк жасаймын. Бир мүнөт, бир мүнөт. Ушунча болду, ичине ок дагы өткөзүп кой. Бир жагына ж, бир жагына д деп жаз. Сүйүүнү чагылдырсын. Сүйүшкөндөрдүн үйүбү бул жер сага, окуучулардын үйү. Досум, бул жер эмне өзүңдүн үйүңбү? Бул жер баарыбыздын үйүбүз. Силер түшүнбөйсүңөр сүйүү эмне экенин. Силер үчүн сүйүү болбогон эле нерсе. Жалган нерсе. Токтогула! Мен сенин оюңду эми түшүндүм. Сен азыр бул жерди кызылга боёйсуң, астын болсо сары кыласың. Кыскасы, өзүңдүн түстөрүңдү жасап атасың. Туура айтасың. Азаматсың, чаалар. Азамат. Достор, бул деген түстөрүбүзгө кыянаттык. КамАЗ, ура алчы муну. Токтогула. Керебеттин үстүнө эле сызып коеюн дегем, кызыл сызык кылып. Сенин бул кылган ишиң бар го. Кып-кызыл көз боемочулук. Ургула, балдар муну. Аябагыла. Балдар. Урла, урла. Жарашат экенби? Эмне кылып атасыңар? Эй, достор. Эмне кылганыңар бул? Эмне кылып атасыңар? Үйдө коноктор бар. Кылган ишиңерди карагылачы өзүңөр. Байраз, бул жака кел. Эмне болуп жатат дагы? Айта турган деле эч нерсе жок. Айта турган эч нерсе жок дегениң эмне? Тиги аял чыр салып атат го, кызым жок деп. Полиция эмне деп сурады? Елизин каерде экенин билесиңби деп сурады. Билесиңби? Жок, байке, билбеймин. Ишенейинби? Албетте ишениңиз. Ишенемин. Башыңарга дагы бале ачпагыла. Кана, кафеге жөнө, жумушка. Элис, сынактын стресси деп отуруп чегинен ашып кетти окшойт. Мен досторумдун атынан сенден кечирим сурайм. Жакшы эле болсоңор болду. Силерди көрүп башында чочуп кеттик. Уф, бул жерди карагыла эми. Эртең менен эле таптаза кылып берет дегенмин. Кантип тазалайбыз эми? Кимге айтып атам мен? Эй! Биз тазалайбыз, эме кылабыз аны. Бирок буларды сен карасаң, баары тең мал. Малдардын кылганына кабатырланбай, Элис. Эй, эй! Токточу, токточу. Сен бул сүйлөмдө мал деп бизди айтып атасыңбы? Ооба. Мага да ошондой сезилди. Шылдыңдап атат. Досум, сенин бетиңдеги боекторду карап көрсөк, сенин малга окшошуп калганың даана сезилип турат. Достор, уят эмеспи? Күлбөй чалар. Малга окшоп турасың азыр. Ай, мына сага. Андай эмесе 101 мал тобунун атынан чалар. Бул эмне кылганың, досум? Мә сага. Анда бул менден сага эстелик. Мына сага. Балдар, токтоткулачы. Мә сага. Элис, коркпой эле кой, андан көрө тамашанын кызыгына баталы. Мә сага. Мына сага. Аркамдан уруп, мына сага. Аркамдан уруп кетти. Бирок жарашты. Ошондой мына сага. Мә сага. Шашпа, карап тур. Уят эмеспи? Жан-жан, мә сага. Мындай. Мына. Сонун болду. Оп! Мына. Болду эми, токтоткула, достор. Мен силерди жакшылыкка үйрөтүп жатам. Себеби боекторубуз күнгө эле калды. Сен унчукпа. Түшүндүңөрбү? Достор. Ой, мына сага. Токтогулачы, болду эми. Достор. Камаз, камаз. Ошондойбу? Макул. Макул. Өзүңөр баштадыңар. Өзүңөр баштадыңар. Мен сага. Мен сага. Мен. Мына сага. О, сон болду. Мен сага. Көрдүңөрбү? Ким болду экен? Көрдүңөрбү? Көп бакырып койдук. Колго түштүк эми. Жок, жок, ача көрбөгүлө. Ачпагыла. Ким бул? Койраз, эмне кадамыңды санап калдың? Баргың келбей атабы? Байке, бир нерсе айтайын дегенмин. Бир нерсең бар экенин билгем. Айтыр. Түштөн кийин мага уруксат берсеңиз дегем. Эмне? Уруксат сурап жатасыңбы? Байке, эгиз полициянын сурагы деп отуруп. Ооба, сынак маанилүү. Даярданышың керек. Барып эс ал, мээңди сергит. Рахмат, байке. Дубаланган күрүштөрдү унутуп калба, макулбу? Ийгилик сага. Балам, уулум, токточу. Ай. Полициядан чыккандан бери артыңдан келатамын. Жалгыз калышыңды күттүм. Бир аз сүйлөшүп алсак болобу? Ким келди болду экен? Эй, достор, ачпай эле коелу. Апам үйдү таап келиши мүмкүн. Полиция менен келип мени алып кетет эми. Балким Пойраздыр. Антип ойлобойм. 10 жолу чалдым Пойразга. Алган жок. Анын дагы башы баледе окшойт. СМС дагы жазгам. Тынчтангыла, тынчтангыла. Айшегүл болсо керек. Эме, Айшегүл мага келемин деп чалган болчу. Макул, Элис, сен жашынып тур, макулбу? Сейфи, сен эшикти ач. Бирок эшиктен карабай тур. Эшикти ачпа, макулбу? Тынчтангыла. Эшикти ач койчу. Эшикти ач. Айшегүл, сенин келериң билгем. Сейфи? Айшегүл. Сейфи? Айшегүл. Бул эмне? Жыгылды. Эсин жоготту. Айткандарымдын баары чындык. Кечээ түнү менен уктай албай чыктым. Кызым ачка калдыбы, түнгө калдыбы, кай жерде? Кайсы апа кызына жамандык кааласын? Сенин да апаң болсо керек, балам. Бир күн келбей калсаң, кабатырга түшүп издеп чыкса керек. Сенден суранам, балам. Сага айткандарымды терең ойлонуп көр. Мени апаңдын ордуна коюп бир ойлонуп көр. Элизге байланыштуу бир нерсе билсең айт. Жалгыз үмүтүм сенсиң, балам. Мен чарчап бүттүм. Юсуф, уулум, мына бул ак көйнөк менен түстүү галстук тагынайынбы же башкача көгүлтүр кызылбы? Же галстук тагынбай эле койсомбу? Жакасы да ачык болот. Бирок мен андайга көнгөн эмесмин. Азыр костюм кийсем, балким. Ата, негизги маселе галстук эмес. Эмне болуп атасыз? Сен анчалык кызыга бербегин, Юсуф мырза. Бирок сиз өзүңүз сурап баштадыңыз го. Мен баштаган болушум мүмкүн. Сен улантпай эле кой. Эшикти ач, эшикти. Айнур эже, кош келиңиз. Рахмат, мончок көздүм. Шашканман сумкамда ачкычты таппай калбадымбы? Атаң үйдөбү? Юсуф, Айнур, кош келдиң. Жезде. Жезде, сиз менен шашылыш сүйлөшчү сөз бар. Баягы биздин эме бар го, кафеде иштеген Пойраз. Жезде, тынччылыкпы? Жакшы эле. Келдиңби, Айнур? Мен дагы сенде ишим бар болчу. Юсуф, сен таштан төгүп келе калчы сыртка. Макул, ата, төгүп келем. Кааласаңыз бөлмөмө кирип турайын. Сиз Айнур эжем менен ээн эркин сүйлөшүңүз. Көрдүңүзбү? Муну шайтандын шаштысын алат. Алданганга болбой калды. Кантип байкай койду жалгыз калгыбыздын келип турганын, мамалак десе. Кел, Айнур, кел, кел, кел. Отур, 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 отур. Күтө тур, азыр келем. Жакшылык эле болсун, ылайым, эмне болуп жатат? Муну карачы. Жезде, бул эмне? Ачып көр, ач, ач. Өзүнө келди окшойт. Эй, Камаз, сен кичине артка жылып турчу. Акырын. Өзүнө келген дагы сен бетин көрбөсүн, эй. Эй, эшикти ачаары менен эсин жоготуп койду. Болушу мүмкүн эмес. Кыз коркуп кетти сени көрүп. Желме ооздай болуп турсаң кантип коркпосун анан? Досум, сен азыр мыкачыга окшоп турасың. Силер өзүңөрдү билгилечи, эй. Кыз өзүнө келип алсын, эсине келсин. Анан силер менен сүйлөшөмүн. Токто, токтогула, акырын. Көзүн ачып атат. Өзүнө келип атат окшойт. Айшегүл. Айшегүл, өзүңө келдиңби? Бул жерде эмне болду? Согуш майданына окшоп. Азыр дагы өзүн жоготот, кармагыла муну. Жок, кармагыла. Жок, Айшегүл, токто. Жок, жок, кетти. Айшегүл, эсин жоготту. Айшегүл, эсин жоготту. Айшегүл, бар сен үчүн. Жезде, бул Шакек го? Эмне болмок эле? Кичинекей кутудан дүкөн чыгат дейсиңби? Албетте Шакек. Андай эмес, бирок мен Айрыфат муну көрсө өлтүрөт да мени. Айнур, дөөрүбүч, сага эмес. Элифке алдым муну. Албетте, мага эмнеге алмак элеңиз? Аңкы баш мага белек алган деп жүрбөйүнбү? Кандай, кандай экен? Ай, жезде. Сонун. Жактырабы эми муну? Ай, жактырбаганда эмне кылмак эле, эси ооп калат. Айшегүл, баардыгын түшүндүрүп беремин. Бирок дагы өзүңдү жоготуп койбочу, сураныч. Кичинекей боек согушу болду. Айшегүл, булар ошонун калдыктары. Эмнеге андай кылдыңар? Так сынактын суроосундай болду го. Биринчи дүйнөлүк согуштун келип чыгышындай маанисиз жана пайдасыз. Баягы Австрия Венгриянын ханзадасын өлтүрүп коюшканда ушундай кыргын сүргүн башталат го. Бизде дагы сынак согуштар ушундай болду. Азыр баарыбыздын каныбыз кайнап атат. Баштан ашып. Мен силерге тамак алып келген болчумун, бирок. Жакшы, жакшы, жакшы. Макул. Эме, эсин жоготкон кезде тамактар жерге төгүлүп кетти. Албетте, эч ким сенден маанилүү эмес. Аябай солосуң. Келесо. Ели, сен жакшысыңбы? Көргөнүңдөй эле. Эми булардын себепчиси менмин. Ал эмне дегениң, Елис? Туура да. Менин айымдан түнү паркта уктадыңар. Ушул сынакты жакшылап өткөрүп алсак эле. Ооба, туура айтасың. Чачтарың да бир аз өзгөрүп калыптыр. Рахмат, жарашыптырбы? Аябай. Сулууга бүт нерсе жарашат да. Сейфи, мен дагы сынактын стрессин булардан чыгарып алдым. Жакшы кылыпсың. Өзгөчөлүк берип турат экен сага. Кана эмесе, баардыгыбыз экзаменге киребиз жана жакшы өтүшү керек. Ооба. Сүрөткө түшүп коелубу? Ооба, жакшы ой, кана, келди. Менде бар. Кел, жакшы ой. Жакшы. Токто, токто, мен тартам. Боек союңар менен. Жакыныраак тур. Мындай мүмкүнчүлүк кайра келбейт. Эткин, кичине жакыныраак. Күлбөйсүңөрбү? Тартып атам. Күлөбүз. Сенден сураныч, балам, сага айткандарымды терең ойлонуп көр. Мени апаңдын ордуна коюп бир ойлонуп көр. Елизге байланыштуу бир нерсе билсең, айт. Жалгыз үмүтүм сенсиң, балам. Мен чарчап бүттүм. Ай, кудайга шүгүр, акыры сиздин да бактыңызга күбө болот экенбиз. Кечки тамакка келет. Ай, жакшылык болсун, ылайым. Бир нерсе сурасам, силер Юсуфту алаксытып турасыңар да? Албетте, жезде алаксытып турабыз. Рыфат экөөбүз кафеде алаксытып турабыз, кабатыр болбоңуз. Укмуш. Жезде, сиз келин болуп атканда эмне мынча толкунданып алдыңыз? Күнүгө эле үйлөнүү сунушун айтпайм да, Айнур. Кабатыр болбоңуз. Азыртан айтып коеюн, мени айтты дейсиз, сөзсүз макул болот. Болот да, э? Болот, албетте. Жакшы анда. Сен эмнеге келдиң эле? Шашып ушуп эле келип калдың? Мен эч нерсе дебеймин мен. Жакшы. Сиз даярдыгыңызды көрө бериңиз. Ай, көз тийбесин. Ай. Эмне дейсиз, Асуман айым? Так бир нерсе айтыш кыйын. Дарылануу ишеничтүү болбосо да, тесттин жыйынтыгы туура чыкты. Күмөн болгон нерселерибиз бар. Азыр сизди рентгенге түшүрүп көрөбүз. Кабатырланышым керекпи? Натыйжасы жаманбы? Бул баскычта ооба дагы, жок дагы деп айта албайбыз. Айтып өткөндөй, жаңы тесттердин жыйынтыгын күтүшүбүз керек. Чынын айтсам, муну сезгенден бери жаным жай албай атат. Кабатырланбаңыз. Азыртан ар нерсени ойлоп өзүңүздү кыйнабаңыз. Жана айткандай, тесттин жыйынтыгы баардыгын чечет. Козум, эмне деген келип жатканын бир да түшүнбөдүм. Түшүндүрүп жатам го, бирок сен түшүнбөсөң, мен эч нерсе кыла албайм, Рыфат. Түшүнбөдүм. Мен дагы ошону айтам. Мен түшүндүргөнүм менен сен түшүнгөнүң менен чектелип атат. Сен менин башымды айланткан турасыңбы, козум? Сен жездеме болуп өткөн окуяларды айттыңбы? Окуучулардын полициядагы абалын айттыңбы? Айтканга тилим барбады деп жатам го сага жанатан бери. Эмнеге? Жездем Элифке үйлөнүү сунушун айткан жатат, түшүндүңбү? Анан? Чындап элеби же тамашабы? Дөрүбө, Рыфат, мындай нерселерге тамаша болбойт, чындап албетте. Козум, каяктан билейин? Көптөн бери бул нерсени күткөнүбүзгө ишене албай турам. Дагы айта турганым эми, Юсуф бизге аманат, тагыраагы сага, тайкеси карайт эми. Анан жездем үйгө карантин жарыялады. Элиф кетмейин биз үйгө кирип чыга албайбыз. Макул, мен Юсуфка көз салып турам. Сен өзүң эмне кылдың? Полицияда эмне болду? Мындай болду. Биз Пойраз экөөбүз чогуу бардык. Полиция бизге ичкери киргиле деди. Биз ичкериге кирдик. Пойраздан сурады: "Сен бул кыздын каерде экенин билесиңби?" деди. Мен дедим: "Тергөөчү мырза", дедим. "Бул бала жалган айтпайт", дедим. Андан кийин Пойраз айтты: "Билбеймин", деди. Мен айттым: "Туура айтты", дедим. "Чын элеби?" деди. "Чындап", дедим. Андан кийин барып сурак бергиле деди. Биз барып сурак бердик. Андан кийин чыккыла деди. Биз сыртка чыктык. Андан кийин менин оюма келип кетти: "Булардын экзамени бар го. Сен бар", дедим. "Экзаменге даярдан", дедим. "Бүгүн кафеге келбей эле кой", дедим. Ушундай болду. Жакшы кылыпсың. Мен ордунда айдабайсыңбы? Угуп атам, Кенан. Тамакка даярдыкты абдан өздөштүрүп жатам. Иштериң бүтүп калса, келесиң да, э? Баары жайында, барам. Үнүң башкача чыгып атабы? Үнүң кызыктай болуп атат. Тынччылык элеби? Жок, баары жакшы. Сенин сунушуңа толкунданып жатам, ошондой окшойт. Жакшы анда. Мен негизи тамакты жакшы жасайм, бирок бул жолку рецептти Айнурдан үйрөндүм. Колдон келишинче жасап атам. Көрөлүчү, кандай болот экен. Бирок ачка калбайбыз, кабатыр болбо. Сен ыйлап жатасыңбы? Жок, эмнеге ыйлайын? Эме, жазгы аллергиям козголгон окшойт, мурдум кытышып атат. Жакшы, ооруп жүрбү анан. Бол эми, күтүп атам. Макул, жолукканча, жаным. Салам, Метин. Салам. Көп күттүрүп койдумбу сени? Жок, көп деле күткөн жокмун. Сени көрүп, башында аябай таң калдым. Туура айтасың, дайыма спорттук кийимде көрөсүң. Ооба, бир аз ошондойраак. Гүлдөр магабы? Ооба, сага алдым. Рахмат. Эч нерсе эмес. Эми ушул жерде эле тура беребизби? Кечиресиң, жүрү, кеттик. Болду, баары жайындабы? Шакек чөнтөгүмдө. Ай, майлыктарды алып келбепсиң го, Кенан. Азыр. Кош келипсиң. Кош келдик. Кийимдериңди илейинби? Рахмат. Капа болбойсуң, бир аз кечигип калдык. Акыркы даярдыктарды эми жасап бүттүм. О, дасторкон укмуш го. Жактыбы? Сен жакшы элесиңби? Жакшы элемин. Жок дегенде, азырынча жаман эмесмин. Азырынча? Жок, дасторкондун жакшы жасалганын көрүп, толкунданып кеттим го. Отуралыбы анда? Кандай, жактыбы? Сонун. Мага аябай жагат бул жер. Тамактары да сонун, музыкалары да жагымдуу. Юксел айым, кош келипсиз, келиңиз. Рахмат. Алыңыз, мырзам. Рахмат. Келгенден бери баарына салам берип чыктың, баардыгы тааныштарыңа окшойт. Баардыгы жакшы көрүшөт. Баскетбол ойногон кезибизде тез тез келип турчубуз, аябай жагат болчу. Метин, азыр сага даамдуу тамакты көрсөтөм. Макул. Тамактары дагы башкача экен. Кандай? Тамактарды айтам, сонун, башкача. Мен дагы эле биринчи жолу тамак жегендей болуп атам. Сүрдөйм эле, сүрдөйм. Күндөгүдөй эле тамак жейбиз, Кенан, эмнеге сүрдөйсүң? Туура айтасың. Жакшы, жеп баштайлы анда. Элиф, бул, чынын айтсам, жөн эле тамак эмес. Сага айта турган өтө маанилүү сөзүм бар. Угуп атам сени. Аш болсун, суу ич, суу ич. Жакшымын, жакшымын. Кенан, чындап эле жакшысыңбы? Жакшымын. Анда кулагым сенде. Эмне дейин дедиң эле мага? Тамактанып алалы, анан сүйлөшөбүз. Метин, тамак сага жакты деп ойлойм. Укмуш. Ага эле чоң тиштей элек болсом да. Ишенбей турам, Юксел, сенсиңби? Берк. Кандайсың? Жакшы, кандай эле? Дарегиң билинбей кетти. Канча убакыттан бери көрүшө элекпиз? Көп эле болду окшойт, эсептей албайм азыр. Иштер кандай, каердесиң? Азыр бир мектепте баскетбол командасын машыктырып атам. Сендей кыздын эмне иши бар андай жерлерде? Метин, Берк спорттук академиясындагы досум. Спортко эмес, модага кызыгып аралашып жүрөт көптөн бери. Таанышкыла. Метин, Берк. Кубанычтамын, Метин. Ондер толуга мектебинде иштейм. Кыйла өзгөрүпсүң. Кандайча? Бир топ токтолуп калыпсың. Четин беле? Метин. Мектепте көргөнүмдө муну баардыгынан башкача кыз болчу. Бүт балдар арттан чуркачу. Мунун аркасында мектепте баскетбол сүйүүгө айланып кеткен. Койчу, ашырып жибердиң. Ашырганым жок, ашыртпадым. Кем айтып койдум. Мейли анда, досторум күтүп калды. Көргөнүмө кубанычтамын. Мен дагы сени көргөнүмө кубанычтамын. Сага бир нерсе айтайын. Бул жерде жолугуп калдык, эми алысташпай жүрөлү. Биз достор менен дем алыш күндөрү чогулуп турабыз. Кийинки жолукканда сени да чакырам, келесиң да? Макул, карап көрөбүз. Көрөбүз дегениң өтпөйт. Сөзсүз чаламын сага. Мага каршы болбосоң керек. Сени да күтөм, Четин. Метин, Метин. Элиф. Эмне, тамак жаккан жокпу? Дээрлик бир дагы жебепсиң. Жок, эң сонун. Бүгүн негедир табитим жоктой. Андай десең. Кана, эми айтып берчи. Эмнени? Кечки тамакты жөн эле даярдабасаң керек. Кулагым сенде. Ооба. Элиф, мен сага эмени айтып бергенмин. Бул үйдүн абалын. Үйдүн ээси сатам дейт. Кредит алсам дейм, ай сайын төлөп турам анан. Ооба. Менимче эң туура ойлопсуң. Жакшы да туурабы? Элиф. Суу ичесиңби? Рахмат, болду. Сен үшүгөн жоксуңбу? Жок. Мешит жагайынбы анда? Үйдүн ичи жылуу эле го. Таттууну алып келейин. Таттууну алып келейин. Кенан, кереги жок. Баары ойдогудай болуп атат. Отурчу сураныч. Колдоруң эмнеге муздак? Үшүгөндөй болуп кеттим. Мен мешит жагайын, жагып келейин. Математика эң жактырган сабагым. Математикадан канча алчу элеңиз? 3,5-дан 4. Математикадан жакшы окуучу элеңиз. Болду, кызыкпа ал жагына. Биз мисал чыгаралы. Режайынын 2400 лирасы бар. Вай, жакшы акча. Мунун 1100 лирасына калем, 300 лирасына момпосе алды. Ух! Эмне болду, тайке? Режайы ашкан зыянкеч чыкты го. Макул. Режайынын канча акчасы калды? Мен сага айтып коеюн, бул чыгымда Режайынын бир тыйыны да калбайт. Эми муну кантип чыгарабыз? 2400-дү 1100-гө бөлсөк деймин. Бөлгөн акчабыз калат деп ойлойм. Бөлүү амалы жок окшойт. Жоопту таба албай калганыбызды атам укпасын. Ооба, атаң укпасын. Анда мен 2 мүнөттө калькулятор менен чыгара салайын. Атамдын эмне жумушу бар экен? Мен айтпай турайын, бирок сени кубандыра турган нерсе. Элиф эжеге үйлөнүүнү сунуштайт, туурабы? Балдар аралашпайт андай иштерге. Сен тапшырмадан алаксытып, мени көп сүйлөтпө. Кана, жаз, жаме, жаз. 2400. Ай, Пакизе, көрүп атасыңбы? Аябай жагымдуу экен, эже. Мунун ээси болсо керек, мага калтырып коймок беле. Ай, аябай жагымдуу. Сен каякты карап атасың? Балекет баспай калгыр десе сени. Мен ошону айтып атамбы? Рыфат менен Юсуфту кара деймин. Рыфат менен Юсуфту. Карадым, эмне болуптур? Ай, мен кантип ушунча жыл жүрүп байкабай калыптырмын андагы шыкты. Кандай шык, эже? Аталык, Пакизе, аталык. Сен Беркти анча жактырган жоксуң. Жок, жакшы бала экен. Анда мен туура эмес түшүнүп алыптырмын. Сен дем алыш күнкү тамакка барасыңбы? Берк айткан тамакты айтып жатасыңбы? Мен аны дем алыш күнкү тамак деймин. Билбейм. Көптөн бери көрө элек досторум болот. Өзгөрүү болушу мүмкүн. Чалса ойлонуп көрөбүз. Эгер бош болсоң, бирге барсак болот. Койчу, мен эмне кылам ал жерде? Тааныбаган, билбеген адамдар. Эмне болмок эле, таанышып аласың. Көрөбүз аны, көрөбүз. Ошол күн келе берсинчи биринчиден. Макул, сонун болмок. Метин. Эмне болду? Негиз мырза. Мындан дагы кошулабы? Бир да тийген жокпуз. Жок, мырзам. Тамашалап эле айттым. Пост машинкасын алып келчи. Азыр алып келем. Метин, эсепти бирге төлөйлүбү? Ошондой да болмок беле. Бир тамакты төлөй албасак, анда өзүм эле төлөйм. Мейли. Жок, мугалимдин айлыгы үчүн көбүрөөк болуп калат го деп ойлойм. Сен кабатыр болбо, Юксел. Мени билбейт экенсиң али. Байке. Келчи, Пакиза, келчи. Кел, тамактанып ал. Козум, жаман чарчадым мен. Тагыраагы мен Рыфат Санжаклы Эйнштейндин Түркия филиалы чарчады. Бала өстүрүү өтө кыйын нерсе экен. Оңой деп ойлодуң эле, кара көздүм. Бир жакшы тапшырма жасадыңар экөөңөр. Анан мен сенден бир нерсени байкадым. Эмнени? Сенде жашыруун талант бар. Эмне деп жатасың, козум? Кандай талант? Аталык, Рыфат, аталык. Козум, жөөлөбөчү, кайсы аталыкты айтасың? Мен азырынча жашмын, ата болушум үчүн али эрте го. Эртеби? Сен өзүңдү эмне, 18 жаштагы жигит деп элестетип окшойсуң, э? Дагы кичине күчтүү болсок, баланы да таппай калабыз, түшүндүңбү? Козум, менин жүрөгүм 18 жашта, жүрөгүм жаш. Бул дүйнөдө ушу кафеде балалуу болмок беле? Бул айдагы кредиттин карызын да төлөй алган жокпуз. Мени кара, мен бала каалаймын. Акыркы сөзүм ушул, уктуңбу, Рыфат? Түшүндүңбү? Жаз келип сезимдерин кутуруп баштаган го. Козум, эмне болду сага? Баардык аялдарда болгондой эле. Балалуу болгонго мен да укугум бар. Бирок тилекке каршы, ал үчүн сага муктажмын. Ай, үйүңдүн бар экенин эстепсиң да, кичине айым. Кечиккен жокмун го, апа. Бүгүн үйдө эмес болчусуң, кызым. Жанерлер үйүн сырдап атышыптыр. Ошого барып келдим. Көңүл ачып келдик. Ай, бул эмне дегениң, Дуру? Сынактын алдында жаза алчу иш бекен? Бир жериңди оорутуп алсаң, бир кокустук болуп кетсе, же бир нерсе болсочу сага. Эч нерсе болгон жок. Бир аз көңүл ачтык, эмне болуптур? Ук, Сынактын алдында эс алышың керек, уктап алышың керек, таза абада болушуң керек. Боек жыттанган жердеги кандай көңүл ачуу экен бул? Эртең сынакка чарчаган абалыңда киресиңби? Апа, коркпоңуз, тынчсыздана турган нерсе жок. Караңызчы, мен жакшынакаймын, жакшынакай. Өзүңдү жакшы сезип атасыңбы? Жакшымын, апа. Макул, мен сага ишенем ар дайым. Бул сынакка өтүшүңө эч кандай тоскоолдук жок. Сага ишенеримди билесиң, туурабы? Билем, апа. Келчи. Сени да жакшы көрөрүмдү билесиң, э? Мен да сизди жакшы көрөм, апакей. Жакшы. Ооба, тынч. Сен бул сынакка чын эле даярсың да, э? Корко турган эч нерсе жок негизи эле. Ооба, жакшы. Азыр сен жакшылап жат, эс ал, жыргап уктап алгың, макулбу? Макул. Кана. А, мен ал убакта бурчактарды тазалап жаткан болом. Эгер дагы көңүл көтөрөм десең, энергиям ашып баратат десең, мага жардам берсең болот, кичинекей ханыша. Бардык мүмкүнчүлүктү колдонуп калыңыз эми. Менин таттуу кызым. Макул эми, уктай кой, кызым. Жакшы уктаңыз, апа. Мына, достор, искусство деп коет муну. Да Винчи устат Эткиндин өнөрү да. Биз болсок өлтүрүп коймокпуз, досум. Бул Винчи уста Эткиндин өнөрү. А, Пойраз, сага канча жолу чалдым, аябай сарсанаа болдум. Тилекке каршы араң келдим. Эч нерсе эмес, корс бала. Сырдаганга жардамдашкандар көп эле болду. Ооба, сонун болуптур. Элис, сени менен сүйлөшүп алсак болобу? Эмне, бир нерсе болдубу? Бир нерсе болсо, бизге да айт, корс бала. Туура, биз кимбиз бул жерде? Айта бер, Пойраз, мен эч кимден жашырганым жок. Бүгүн Елиздин апасы менен сүйлөштүк. Капысынан алдыма чыгып калды. Сен анан Елиздин бул жерде экенин айтып бердиң да, ошондойбу? Өлдүк эми барыбыз. 18 жаштан кичи кызды жашырышты деп, башкалардан бекитишти деп. Жөөлүбөчү. Билет болчумун апамдын ушундай кыларын. Сага эмне деди? Коркутту, үркүттү, эмне кылды? Аябай капа болду. Көргүсү келиптир, кыйналыптыр. Такыр ишенбейм, сен дагы ишенбе. Менимче жасалма эмес болчу. Бүт апалар деле коркуп калыптыр. Ыйлады, жүрөгүм эзилди. Сага ишенбе дедим. Чалып көрсөң, үнүңдү бир угуп койсо. Ооба, бирок муну апасы мажбурлап каалабаган бирөөгө күйөөгө берем деп жатат. Экзаменге киришине да каршы болду. Менимче ал чындап эле кызына сарсанаа болуп атат окшойт. Сен ишенип бүтүпсүң го, корс бала. Азыр келип Елизди алып кетчү деп сүйлөп атасың го. Достор, бул бизге туура келбейт. Кыз жардам сурады. Эми унчукпай эле кетип калсынбы? Ойрас, сен айткандарың жакпай атат. Токотер жерин айт эми. Мен жан дүйнөмө кулак салдым. Ордумда болгонуңарда мени ошондо түшүнмөксүңөр. Болду, мен билем апамды. Үйгө келсин деп бүт нерсени кылат. Болду эми, экзамен өтсүнчү, анан айласын табабыз. Туура, жан туура айтат. Кабатырланбагыла, тынчтанып алгыла. Экзаменди өткөзүп алалы анан. Менимче туура эмес кылып атабыз. Ал сенин пикириң, Пойраз. Балдара кошуласыңбы, Елис? Албетте. Апамды билемин мен. Билбейм. Балким сеники туурадыр. Мен кетишим керек. Жатаканага барам. Жакшы калгыла. Сени узатып коеюн. Балдар, мага Пойраздын айткандары эмнегедир жакпай атат. Достор, муну корс бала десек, сезими бардай чыкты го. Ичине Елистин апасы кирип алгандай. Айтып бердиби же кандай десиңер? Билбейм. Кызыктуу болчу, ичине сыр каткандай. Айтпаса керек. Айтканда полициялар эч жага эле үйгө кирип келишмек. Бул жагы да туура. Туру, муну кара. Уктайын дедиң эле каяктасың, кызым? Тишимди жууп атам, апа. Жакшы жат. Сага сүт жылыттым. Жакшы уктайсың. Суутпай ич, макулбу? Дагы бүт жерди чачып таштаптыр. Ушуну да силер кылдыңарбы? Эх, кызым, эх, кызым. Тамакка чакырганың үчүн чоң рахмат, Кенан. Эң сонун болду. Чай дагы даамдуу Аш экен. болсун. Өзүмдү экзаменде отургандай сезип кеттим. Биринчи жолу сени сыйлаш кыйын болду мага. Кенан, сага бир нерсени айтышым керек. Билбейм, сага муну айтышым канчалык туура болот же. Макул, бирок алгач мени ук. Тамактанып жатканда сезсең керек. Тамак жеп бүткүчөктү сүрдөп отурдум. Мага көңүл бурбай эле кой бүгүн. Анда мени угуп тур. Экөөбүздүн көптөн бери болуп келе жаткан жакын достугубуз бар. Менимче, эми мындай уланышы туура эместей. Кандайча? Азыр экөөбүз дагы мугалимбиз. Тагыраагы бир мектепте мугалимбиз. Балдарга туура үлгү болушка сөзсүз мажбурбуз. Сөздүн аягы кайда барып такаларына кызыгып баштадым. Мен жашоомо өзгөртүү жасайын деп чечтим. Жана бул жөнүндөгү Юсуфтун пикирлерин дагы билесиң. Эгер сен дагы макул болсоң, мен сени сүйүп калдым. Жана өмүрүмдүн калган бөлүгүн сени менен бирге өткөргүм келет. Мага турмушка чыгасыңбы? Сүрдөгөндөн ыйлап жиберишим мүмкүн. Кенан, мен кетсем жакшы болот. Элиф. Кенан, муну кийин сүйлөшөлү. Юсуфту менин атыман өп кой. Ооба, кара түстүү калем. Өчүргүч. Калем уштагыч. Кошумча калем. Кошумча уштагыч. Экзамен документим. Шоколад. Кошумча шоколад. Дагы кошумча. Таттуу нан. Токочум. Кошумча токочум. Курсагым ачса жеймин. Мен даярмын. Эмне кыласың сен мынча нерсени? Же дүкөн ачасыңбы? Анан дагы жашыруун куралым бар. Окулган күрүч. Апам жана чоң энем тарабынан атайын мен үчүн окулду. Мен жеке өзүмдүн атымдан экзаменге даярмын. Укмушко досум, кана бизге да берчи. Болбойт. Болбойт. Булар жеке мага атап окулган, досум. Камаз, эмне мынча ач көзсүң э? Болбойт. Эмнеге болбойт бизге берсең? Болбойт. Бир эле даана берчи. Болбойт. Болду, болду. Үйдө күрүш жок, бирок бурчак бар. Камазга жалынгандан көрө даарат алып дароо окуп баштайлы. Окугула, достор, окугула. Тилеңерди күрүч, бурчак берет десеңер азыртан таарынбагыла. Болду, достор. Убакыт дагы жакындашып калды. Даяр болсоңор, тезирээк жолго чыгалы. Ооба, чыгалы. Балдар, каяка кетип атасыңар? Дагы көчөдө жатпайсыңар да, э? Эй, өзүң үйүңдөгүдөй сес, Элис, баары жайында. Жок, андай болбойт. Экзаменден мурун көчөдө жатпагыла. Сен кабатыр болбо, биз кечээ деле сыртта жакшы уктаганбыз. Ооба. Бүгүн дагы көчөдө уктайбыз бейкеч. Жок, болбойт. Экзаменден мурун көчөдө тентип жүрбөйсүңөр. Биздин тентиген жерибиз жок, баары жайында. Буюрса дагы иттер чыкпаса эле. Балдар, силерге рахмат дагы айта алган жокмун. Чын жүрөктөн чоң рахмат. Адам баласына эң жакын адам сокку урса, эмне кыларын билбей калат. Эгер силер болбогонуңарда үйгө киргизбесеңер, мен эмне кылмакмын, кайда бармакмын билбейм. Астафыралла. Сен аларды ойлобой эле кой. Ордубузда башка болсо да ушундай кылмак. Туура. Жок, мынчалык кыла албайт болчу. Чоң рахмат. Ким болду экен мынтип эшикти катты такылдаткан? Ошону айтсам. Ким болушу мүмкүн? Эшикти ачкыла, полиция! Полиция, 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 полиция! Эмне кылабыз, эмне кылабыз, эмне кылабыз? Чын эле полиция. Тур, мен жашам, тур. Эмнеге келдиң? Эмне кылабыз? Жашын, жашын, полиция болбошу керек. Жашын, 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 чыкпа, жашын. Коркпо, коркпо, иничек. Кир, кире кой. Кир. Достор, эми уктаганга баратып күзөткө түшүп калдык. Жакшыбы эмне? Мындай болбошу керек эле да. Анык билем, Пойраздын кылганы болсо керек, Пойраздын. Ооба, көрүнүп эле турган ушундай кылары, көрүнүп турган. Туура, туура. Элиздин апасына болушкан кезинде эле байкасак болмок экен. Сениби, Пойраз, көрөсүң эми. Достор, Пойразды ойлогонго убакыт эмес. Эртең сынак бар, анан да күзөт канадабыз. Туура, ошондойбуз. Достор, тезирээк бир нерсе кылышыбыз керек. Болбосо экзаменде түшүбүздү көрүп калабыз. Мен полиция менен сүйлөшүп көрөм. Болбойт мындай. Полиция! Полиция байке! Полиция байке! Эй, Полиция байке! Өмөр, эмне кылганың? Мамлекеттик кызматчысын ушунча карабы? Өт бул жака, сабатсыз. Меймур бей! Меймур бей, карап коесузбу? Балдар, эмне болду силерге? Байке, биздин сынагыбыз бар. Чыгышыбыз керек. Мемур байке, мемур бей. Бей. Эме, биз эртең экзаменге киришибиз керек. Ошондойбу? Жакшы болуп. Жакшы болушу үчүн сыртка чыгышыбыз керек, байке. Байке, биз ичкериде, сынак сыртта, бул кантип болсун, я? Туура. Жоопсуз суроолор күтөт бизди. Капа болбойсуңар, балдар. Буйрук ушундай. Силерди кармап турушум керек. Макул. Макул, анда бир секундда токтосоңуз. Мен бул тууралуу көп кино көргөм. Ушул маалыматтардын жыйынтыгында биз телефон чалуу акыбызды колдонгубуз келет. Телефон чалуу акыбыз барбы бизде? Ооба. Жакшы. Силер күтө тургула. Мен азыр сурап келейин. Сурап келиңизчи, байке. Биз биякта эле күтүп турабыз, билип келиңизчи. Күтүп турабыз, байке. Сураныч. Азаматсың. Азамат. Азаматсың, эркин. Ай кызым, ай кызым, ай. Эмне үчүн андай кылдың? Эмнеге үйдөн качтың? Мени канчалык коркуттуң билесиңби сен? Дагы сурап атасызбы, апа? Буга сиз мажбур кылдыңыз. Менин максатым окуу, күйөө эмес. Максатыңа жеттиң, той болбойт. Жуучуларга эмне дешти билбей калдым. Үйдөн качып кетти десем, баардыгы бизди ушактайт болчу. Башка нерсе деп койдум. Демек сиздин ойлогонуңуз мен эмес экенмин да. Адамдар эмне дейт, кандай ойлойт деп коркупсуз. Каякта экен? Ким менен? Курсак ачпы, токпу деп канча күндөн бери уктай албай чыгам. Муну билесиңби? Ойлонбоңуз, мен да уктай албай жүрөм. Досторума жылмайган менен ичимде ыйлап атам. Баардыгы ошо сенин болбогур досторуңдун кылган күнөөсү. Досторум жөнүндө жаман ойлобоңуз. Алардын баары жакшы балдар. Мага жакын туугандай мамиле кылышты. Ооба, алгач туугандай көрүнүшөт. Андан кийинчи мунун жазасын баардыгы тартышат. Алар эч нерсе кылган жок деп атам сизге. Айым, кызыңызды жашырган балдарга арызыңыз барбы? Ооба, албетте бар. Жок, алар мени жашырышкан жок. Мен ал жака өзүм баргам. Сен ошент. Жоопко тартылсын. Апа, туура эмес кылып жатасыз, суранам, антпеңиз. Эч нерсе кылышкан жок дедим го. Елис, болду дейм, болду, жетишет. Мындан артык болушу мүмкүн. Бери келгиле. Баратабыз. Айтканыңардай болду. Телефон чалганга уруксат берди. Бирок болгону бир эле жолу чалганга мүмкүнчүлүгүңөр бар. Жакшы колдонгула. Бир элеби? Анда кимге чалабыз? Менимче, Кенан агайга чалалы. Бизди бул жерден чыгарыш бир гана ошонун колунан келет. Чалышымго чалалы. Бирок уруш жерибизди дагы унутпайлы. Досум, мен баардык урушка даярмын. Сөз келечегибиз жөнүндө. Марио туура айтат, Кенан агайга чалалы. Макул анда, мен чаламын, кач. Байке, болду, эшикти ачыңыз. Эй, өчүр үнүңдү. Каяка? Каяка? Чаламын. Жетишет, Эткин, жетишет. Кач жолдон, кач. Кана, болгула, болгула. Артур, Артур. Байке, мен сүйлөшөм. Кана, досум. Бар, айт. Досум, баарын айтып бер, ушундай болду де. Бар. Бар, кана, бар. Бар, досум. Бар, бар, досум. Бар, бар. Бар, досум. Юсуф, Юсуф, чурка дааратканага, чурка. Чурками, чурка. Арам чыдап келдим, эптеп. Козум, эрте келип алган жокпузбу? Жездем үйлөнүү сунушун айта элек болсочу, же Элиф эжей кете элек болсочу? Төрбөчем. Жездем качан эле айтса керек, Элиф дагы кетсе керек. Сен ойлонбо аны. Ошондой дейсиңби? Албетте, эстесең, сен мага 5 мүнөттө эле үйлөнүүнү сунуштагансың. Ошону айтпайсыңбы? Эң сонун үйлөнүү сунушу болгон, э? Айтпа, укмуш романтикалуу болчу. Жүрчү эми, эмне болду экен? Жезде? Силер билеңер, укпай калып турмун. Жезде, кандай болду эми? Айтсаңыз, ичиңиз жарылып кетчүдөй. Болду, болду, Рыфат, мен дагы эч нерсе түшүнгөн жокмун. Карасаң, маанайы анча жоктой көрүнөт, кийин сурайбыз, үнүңдү чыгарба. Жезде, телефон. Тынччылыкпы? Түн жарымда ким болуп кетти? Угуп атам, Жанар. Каяктасыңар? Эмне? Осмон агай, түн жарым болуп кетти, уктай элексизби? Уктай албай койдум. Туура да, жуунуп таранып атып убакыт өтүп кетсе керек, э? Жок, агай, жуунуп таранганга көңүлүм келген жок. Колдорумду 8 жолу жуудум, кийин келип бул жерге отурдум. Мына кара. Агай, сиздин маанайыңыз аябай чөккөн көрүнөт. Бирок ичиндегисин айтпаган жеңилдей албайт. Айта турган деле сөз жок, агай. Чынын айтсам, белгини жейде ойлоп жатам. Эми түшүндүм. Акыркы кезде кызыктай болуп жатат. Менден качып жүргөндөй, эмне кыларымды билбей калдым. Агай, биринчи өзүңүзгө ишенишиңиз керек. Анан өзү менен сүйлөшүп көрүңүз. Корксочу. Коркутпаңыз. Агай, баардык аялдар качканды жакшы көрүшөт. Эркектер аялдарга кызыккандай эле, алар дагы артынан чуркагандар жактырышат. Баракелде сизге, агай. Сүйүү темасынын адиси катары бүгүн бурулуш жасап келдиңиз окшойт. Эми эмне десем, аны биле албайм. Негизи маселени расмийлештирсемби дегем. Бирок бүгүн көргөн Юксел күндөгүдөн башкача болду. Биз барган ресторанда жаккан жок. Эмне жегениңди да түшүнбөйсүң, эмне ичкениңди да. Барбай эле коюңуз деп айткам. Агай, сүйлөбөйсүз го. Агай, коркутуп атасыз. Туура айтышат, агай. Мынтип унчукпай тургандан көрө бизди атып эле салыңызчы, агай. Унчукпай эмне кылайын? Эмне дейин? Эмнени айтайын? Бизге айта турган сөзүңүз калган жок эми, агай. Менимче, ал чектикке качан эле жеткенбиз. Балдар, силер эмнени ойлоп бул ишти кылдыңар? Елизди ойлогондо апасын ойлогон жоксуңарбы? Апасы эмне болот, эмне кылат деп ойлоп көрдүңөрбү? Досуңарга ушундай жол менен жардам бердиңерби? Кылмыш кылуубу? Агай, Елистин апасы дагы Елистин ичиндегилерди ойлоп көрдүбү? Агай, Елизди күйөөгө берем дегени окууга жөнөтпөй койгону да туурабы? Муну сураштырыш силерге калдыбы? Бир нерсени ойлоп көрөсүңөр, өзүңөр билген нерсени кыласыңар. Башка жол жокпу? Агай, Елиздин апасы Елиздин сынакка киришине каршы болуп аткан. Уруксаат берсеңер, аны биз, мугалимдер, сүйлөшмөкпүз. Башка жолун табат болчубуз. Силер азыр эмне, Елизге жардам бердиңерби? Карачы, күзөтканада отурасыңар. Анын үстүнө эртең негизги сынак болот. Агай, эң жакшы теманы айттыңыз. Биз дагы ошону ойлоп жатканбыз. Биз эртең эмне кылабыз? Эртеңки сынакка чейин бизди кое беришеби, агай? Билбейм. Негизи дүйшөмбүгө чейин кармашы керек. Агай. Антпеңиз, агай. Сынакка киришибиз керек. Кандайча? Андай дебеңизчи. 40ына келбем, 41инде кулап калбайлы. Агай, бизди чыгарып алыңызчы. Комиссар мырза, балдардын жаман ниети жок экен. Өзү алтын балдар баардыгы. Тартип бузушканы менен жакшы балдар. Сизди түшүнөм, Кенан бей. Бирок бул иш менин колумда эмес. Мен эч нерсе кыла албайм. Кандайча? Гүлай айым балдардын үстүнөн арыз жазды. Эми биздин балдарды сотко тапшыргандан башка айлабыз калган жок. Бирок бул балдар эртең сынакка кириши керек. Буга бир жыл даярданышты. Эгер эртең сынакка киришпесе, бүт аракеттери текке кетет. Түшүнөм, бирок мыйзам ушундай. Мунун дагы башка жолу жокпу? Гүлай айым арызын кайтарып алса болот. Жакшы анда. Арызын кайтарып алыш үчүн колумдан келген аракетти жасайм. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Ким бул түн жарымында? Сенин досторуңдун эси кире элек окшойт али. Ким бул? Мен Кенан Даашан. Елиздин мугалимимин. Кутмандуу кеч. Кош келдиңер. Кутман кеч, агай. Салам, Елиз. Полицияны сен чакырдыңбы? Эме, мен. Эмне болду бул убакта? Убакыттын кеч экенин билем, бирок сизде сөз бар. Кандай? Кандай сөз? Сөз күзөтканадагы балдар, Елиздин достору жана Елиз албетте. Таң атып да калды, балдар. Биз эмне, сынакка кирбей калабызбы? Балдар, баардыгыңарга сабыр тилейм. Тамаша болсо керек. Мындай болбойт. Бул чын эмес. Өтө жаман тамаша болду. Ачуу, бирок чындык. Балдар, келгиле, чыгасыңар азыр. Чыгабызбы? Чыгабызбы? Ооба, үстүңөрдөн түшкөн арыз кайра алынды. Эй, эй! Сынакка дагы үлгүрөбүз. Ооба. Сынакка кире албайбыз да, документтерибиз жаныбызда эмес. Бизди киргизишпейт. Кабатыр болбогула. Ала келдим. Кенан агай, бул түш болсо керек. Агай, өлүп кайра тирилдик биз. Агай, дагы куткардыңыз бизди. Агай, сиз сонун адамсыз. А Елизчи? Ал дагы киребиз сынакка? Себепчи болдуңар. Тезирээк болла, машина күтүп атат. Машинеби? Машинеби? Кет, балдар. Достор, Кенан ага эшикте машина күтүп турат десе, мындай машинада барышыбыз оюма да келген эмес болчу. Менде да ошондой болду, достор. Туура, достор. Кана, балдар, калемдериңерди алгыла. Рахмат, полиция байке. Булар өчүрүүчүңөр болбосо шоколаддарыңар. Аны мен алайын, байке. Булар болсо сынактагы суроолордун жооптору. Мүмкүн эмес. Эмне болуп атат, достор? Баардыгы жайында болушу мүмкүн эмес. Достор, биз түш көрүп атабызбы? Түнү кандай уктадык биз? Ошону айтсаң, досум. КамАЗ, мени чымчылап же уругулап койчу же бир нерселерди кылып койчу, иши кылса бир нерсе кылчы. Сен эмне уруп атасың семиз колдоруң менен? Ур дедиң эле, урдум да, досум. Бирок бул сенин катаң, сен туура эмес адамдан сурап алдың. Анда сага кайтарып берейин. Бир мүнөт кое турсаңар, балдар. Мен чындап эле түш көрүп атабызбы же жокпу, түшүнө албай атам. Марио, мени карасаң. Эй, досум, антип урбайт, мынтип урат. Ай, достор, ушунча шапалак ойгонушубуз керек эле. Ойгонбогонубузга караганда чын окшойт. Чын экен, эй. Токтогула, дагы бир текшерип көрөйүнчү. Мына. Колу кычкан мени уруп жатат. Эмне болду? Эмне болду? Болду, жүзүңөрдү көргөндө милиция уруптур деп ойлойт. Тамаша. Эмне тамашабы? Тамаша да. 1-апрель. Вай, полиция байке. 1-апрель деп тамашалашканда ушундай болот. Байке, мен бир нерсе сурайынчы, бул тамашабы? Рахмат, достор, силерге. Силерге чоң рахмат. Ийгилик силерге, ийгилик силерге, достор. Көрүшкөнчө. Полиция байке, бир мүнөт. Эй, Марио, мени кара. Эмне болду, досум? Досум, жүрөгүм чыдабай кетти. Бул сага. О, досум, мага окуган күрөштөн берериңди билет болчумун. Досум, сага чоң рахмат, чоң рахмат сага, чоң рахмат. Болду, досум. Чоң рахмат. Болду, кое бер. Чоң рахмат. Токто дейм. Болду дейм. Алла, алла. Кана, досум, ийгилик коштосун сени. Эй, досум, мунун жардамы менен сынакты жакшы тапшырам. Муну менен жакшы, муну менен, бул күрүч менен, бул күрүч. Бери күрүчүм. Күрүчүм, таптым, таптым, досум. Сабыр кыл эми. Алла ыраазы болсун. Неждет. Салих, эски досум. Сабыр кыл эми, Неждет. Рахмат, досум, рахмат. Бирок оңой эмес экенин билесиңби? Кудай эч кимдин перзентин ажыратпасын. Окуяны гезиттен окудум, Неждет. Өтө аянычтуу. Баламдын өлүмүнүн себепчиси мен экенимди билесиңби? Сенби? 18ге толгондо жакшы көргөн мотоциклин алып бердим. Аттың албаганымда. Неждет, андай дебе. Андай эмес да. Өзүңдү күнөөлөбө. Андай эмес. Тагдыр экен. Салих, балаңдын кадырын бил. Сени билемин, багадырды. Күнөөлөгөнүңдү да билемин, жини келериңди да билем. Бирок антпе. Балаң менен түбөлүккө сүйлөшө албай калуу канчалык оор нерсе экенин билесиңби? Менин эми кандай мүмкүнчүлүгүм жок. Сенин балаң азыр тирүү. Бул мүмкүнчүлүктү колдонуп кал. Барып балаңды бекем кучакта. Белгин эжей. Осмон агай, ай, бир мектепте көзөмөлчү болгонубузду билген эмес. Себеби эмеспиз. Анда эмне кылып жүрөсүз? Мен сизди көргөнү келдим. Мениби? Ооба. Аба ырайы сонун. Деңиздин боюна барып тамактанып келсекпи дегем. Тилекке каршы мага туура келбей калат. Тагыраагы эми жолукпасак жакшы болчудай. Эмнеге? Бул жөнүндө түшүндүрмө бере албайм. Метин айткан болчу. Аялдар качканды жакшы көрүшөт. Буга ыраазы эмесмин. Жок дегенге ыраазы эмесмин. Мындан ары дайыма сиздин жаныңызда болом. Түшүнбөдүм. Мен ойлогонумдан кайтпайм. Анда сизди бул жерге жалгыз калтырганга мажбурмун. Себеби кечикпей барганга маанилүү жолугушум бар. Жолугушубу? Жолугушу каяктан чыкты? Метин эмне деген? Менимче, аялдар туруктуу эркектерди жактырышат. Элиф, Кенан үйлөнүүнү сунуштаптыр, бирок сенин анча маанайың жоктой. Бирок мен өзүмдү үй бүлө курууга даяр эместей сезип атам. Көздөрүң андай дебейт го анан. Менимче, бул жерде башка иш бар, Элиф. Эмне болгонун айтып берчи мага. Бул эмне? Анализ кагазы. Элиф, эмне болду? Бул эмне? Бир оору бар экен. Али жыйынтыгы чыга элек. Текшерүү жүрүп атат. Бирок мен коркуп атам, Юксел. Кенанды дагы бул нерсеге шерик кылгым келбейт. Элиф, маанайыңды түшүрбө. Жаман ойлобо, макулбу? Өзүмдүн келечегим белгисиз болуп турганда Кенанга кантип макул дейм? Кенан менен Юсуфка кантип бактылуу келечек тартуулай алам? Элиф дейм. Ай, Кудай, ай, Кудай. Рыфат, байкадыңбы, жездемдин көңүлү чөгүп отурган? Туура айтасың, козум. Ай, кыз тартка чалдыгып калган го жездем. Ай, Кудай сактасын, Рыфат. Элиф сунушуна макул болбогон көрүнөт, ошого окшойт. Каап десе каап, эмне үчүн? Белгисиз, сурай да калбайбыз. Козум, байкадыңбы? Жездем жарым сааттан бери бир эле бетти окуп олтурат. Ай, чын эле дартка чалдыгып калды бекен же? Эмне Ой, кудай, жүрөгүмдү түшүрдүңүз, жезде. Ал эмне кылганыңыз? Ушундай да болмок беле? Мени кайтарып отурасыңарбы? Жок, жезде, сиз айткандай эмес, сизден сарсанаа болуп отурганбыз да. Жакшымын, мен жакшымын, кабатырланбагыла. Юсуп каякта? Билбейсизби, жезде? Унутуп калдыңызбы? Бүт денесин кайгы каптап калыптыр. Болду, эми музыкалык курс бар го, ошого кеткен болчу. А, туура. Жезде, сиз кичине жатып эс алыңыз, Юсуфту мектептен биз алып келебиз. Ооба, өзүбүз алып келебиз, эч нерсе жандан кымбат эмес, туурабы? Жезде, көп ойлонбоңуз, алма багын бир тепсеңиз, толтура кыз түшөт, туурабы, козум? Эң туура, бул дүйнөдө кыздан көп нерсе жок. Бул болбосо, башкасын карап көрөт, туурабы? Силер эмне деп атасыңар? Башкасы имиш. Башка ишиңер жокпу силердин? Жайма койгула мени. Сыртта таза абада сейилдеп келгиле, баргыла. Бол, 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 менин тынчымды бузбагыла. Козум, тур, жини келди, колундагы менен уруп жиберет азыр. Тур, биз кеттик, жезде. Ай, бизди кууп чыктыңыз го. Кечириңиз. Вау! Дагы баскетбол ойногуңуз келдиби? Мен катуу ойнойм, билесиз. Ооба, билем, билемин. Жакшы. Топту алсам болобу? Сынак кандай өттү деп сурайын деген элем, уулум. Уулум. Сиз мени уулум дедиңизби же мен туура эмес уктумбу? Кызык. Эмне болгон сизге? Каяктан оюңузга келди бул? Азыркыга чейин балаң бар экенин эстебей. Эми каяктан эстеп калдың? Кээ бир нерселердин экинчи жолу кайталанбашын түшүндүм. Себеби ушул болсо керек. Же ичимдеги көп жылдык жоготуунун кайгысы сенин бар экениңди унуттуруп койгонун түшүндүм. Токто, токто, жакындаба. Жакындаба. Бүгүнгө чейин менин атам жок болчу. Мындан кийин дагы болбосо керек. Каяка жөнөдүң? Кафеге кетип атам. Сынактын суроолорун бир сыйра карап көрөбүз. Билесизби, түнү менен күзөтканада жатышыптыр. Ошого сарсанаа болдум. Күзөтканагабы? Оо. Эмнеге дебейсизби? Жок, сурабайм. Дагы бир нерсе кылышса керек. Кийимдериңди чеч, эч жака барбайсың. Кафеге барышыңа да каршымын, жолукпайсың аларга. Эмнеге, апа? Дагы эмне болушу керек, Дуру? Элис үйдөн качты, сенин балдарың аны жашырышты, түнү менен күзөтканада жатышты, алардын күндө тартип буза бергендери тажатты. Апа, мен сизге Элизди биздин балдар жашырганын айткан жокмун го. Сиз каяктан билдиңиз? Сүрөттөрүңөрдөн көрдүм. Фотоаппаратымды текшердиңизби? Ооба, текшердим, кичине айым. Мен сенин апаңмын. Каалаган нерсемди текшеремин. Сенин каякта, ким менен, эмне кылып жүргөнүңдү билгенге менин акым бар. Менден сурабай туруп кантип текшересиз буюмдарымды? Сиз кимдин тарабындасыз деги? Балдарга жиниңиз келген менен Елиздин апасы күйөөгө берем деп сынакка киргизбейт болчу. Елистин укушу үчүн апасы менен сүйлөшкөнгө ар дайым даярмын. Бирок, кичине айым, үйдөн качуу башка нерсе. Айрыкча буга жол бере албайм. Муну кылгандар жана жардам бергендер өзүмдүн окуучуларым болсо дагы. Сиз чакырдыңызбы милицияны? Ооба, сиз чакырдыңыз. Алар Пойраз айтты деп ойлоп атышат, бирок сиз айткансыз. Ооба, мен айттым. Эмне болуптур? Апасын кызынан, кызын болсо апасынан бөлгөнгө эч менен кетпегениме өкүнөм. Достор, мен таптакыр түшүнбөй калдым. Биз качан күзөтканадан чыктык? Качан сынакка кирдик? Качан суроолорду чыгардык? Апаңа рахмат, арызын албаганда чыга албасак керек эле. Рахматты Кенан агайга айтыш керек. Ал сүйлөшпөгөндө. Сен азыр көйгө тийбейсиң да, туурабы? Ошондойраак. Апам сынакка киргенге уруксат берди. Бирок сөзүнөн кайра кайтпаса керек деп ойлойм. Мага эмне айткан жоксуң, Элис? Айткандарыңдын баарына таң калып турам. Мен кантип укпай калдым? Эми сен дагы билесиң бүт нерсени. Эч кимден деле жашыра турганым калган жок. Ишене албай турам. Бул жагымсыз окуяларды ойлосом, өзүмдүн абалыма шүгүр кылып кетем. Мен бир нерсе сурайынчы. Кенан агай силердин үйдү кантип тапты? Анысын билбейм. Пойраз менен бирге келишти ал түнү. Пойраз көрсөтсө керек да. Өзүн күнөөлүү сезип атат. Бизди каматтырганына, күнөөсүн жууганына аракет кылып атат да Пойраз мырза. Чындап эле Пойраз айткан дейсиңерби? Апамдан сурасам, эч нерсе айткан жок. Башка ким болмок эле? Ушакчы. Болор болду. Дуру көрүнбөйт го. Зехра эжей менен жоопторду текшерип жатышса керек. Достор, жоопторду айтып баштады. Кана көрөлүчү. Колдор сонун карачы, биргелешип баарысы, колдору сонун, колдору, атасы да апасы, баласы анан дагы. Рахмат, козум. Айрифат, Кенан жездемдин абалы ойлондуруп жатат мени. Мени да, козум. Көңүлү чөгүп олтуруп калганын карасаң. Андан да сурай албаганыбыз күйдүрөт мени. Мен да жаман болдум, козум. Намысыма тийди. Бизге катуу сүйлөгөнү, аз келгенсип үйдөн кууганы. Ичимдеги шайтан мамилени токтотуп, үйдөн кет деп жатат. Мен ыраазымын. Эки балалуу болсок, анан падышалардай жашай беребиз. Ай, козум, дагы эле ушул темабы? Бул балага сүт керек, кийим керек, идиш керек, оюнчук керек жана башкалар керек, козум. Керек эле дейсиң. Бир уулду болуп калсак жаман болобу, томпоңдоп, томпоңдоп жүрсө. Томпоңдоп, томпоңдоп. Козум, сен апалык сезимиңди Юсуф менен бөлүшүп турсаң кандай сонун болмок. Анан сага сөз берем, Юсуфтун кичинекей үлгүсүн кийинчерээк бирге жасайбыз. Макул. Демек, сен мени жакшы көрбөйсүң. Ушундай жыйынтык чыгардым. Койчу, ким айтты, козум, сага? Себеби сен мени сүйгөндө экөөбүздүн балабыз болушун каалайт элең. Көздөрү сага тартса, чачтары меникиндей тармал тармал болсун дейт болчусуң. Козум, балабыз болушун каалайм. Чын элеби? Ооба, бирок 3 жылдан кийин, козум. Бул жыл салыктардан кутулалы. Андан кийин кредитибизди төлөйбүз, андан кийин машина алалы, андан кийин бала табабыз. Болду, Рифат, сүйлөбө. 2 мүнөттө эле болуп калат. Кайталатпай эле уштум. Бала, бала, бала. А, кудай. Бул жериме жетти. Карагыла, бул суроонун жообу В. Болду, чем КамАЗ, баардыгын биле албайсың да. Туура жооп В. 16. Sayı. Аха. Туура чыкты. Эй, жооп В экен. КамАЗ, сен каяктан билесиң бул суроолорду? Мен деген бекер, бекер эле да. Карагыла дедим, ишенбедиңер. Көрдүңөрбү эми? Бир жыл бою китепти ачып койгонуң жок. Азыр кандайча эле таап коюп жатасың? Түшүнө албай жатам. Эй, Жеткин. Акылдуу менен аракетчилдин айырмасын билбесең, мен эмне кылайын? Кара, кара. Бул суроонун жообу Б. Туура жооп Б. Мүмкүн эмес. Достор, бул оюнан эле чыгарып айтып атат. Кантип ойдон чыгарам? Кантип? Мисалы, Эйнштейн мектепте математикадан кулачу экен, мен араң калып калам. Демек, Эйнштейнден акылдуураакмын. Э, кудай тобо, каяктагы нерсени айтасың да? Эйнштейн имиш. Жинди десе. Бул суроонун жообу Д. Ха, ушакчыбыз да келди. Мени айтып атасыңбы? Столдогу баалуу буюмдарыңарды алып койгула. Эмнеге? Эмнеге болмок эле, досум? Ушакчы дагы, саткын дагы болсочу, досторун саткандан кийин башка нерселер сатпай коймок беле? Эмне дегениңерди түшүнгөн жокмун, Елис. Ушакчылыгың билинип калганын айтып жатабыз, корс бала. Күзөтканага алып барышты. Түнү менен жаттык. Сынактан мурун болгондорчу? Сууну кароолчу байке келип берди. Нанды дагы бөлүшүп жедик. Жетишет, жеткен, апыртпа. Кыскасы, кандай киши экениң билинди, Пойраз мырза. Кызды колуң менен бизге тапшырып кеткенде да өзүңсүң, бирок барып айтып бергенде өзүңсүң. Кантип оозуң барды сенин? Бизди ушактагандан уялган жоксуңбу? Кайсы ушак? Мен сурак учурунда эч нерсе деген жокмун. Туура айтасың, туура. Милиция кызматкерлери бизди алтынчы сезимдери менен кармап кетишти. Мени ушунчалык абыраттап кантип ойлодуңар? Туура, башында урушуп жүрдүк, бирок азыркыга чейин мени билишиңер керек болчу. Демек, туура эмес билиптирбиз да. Үйгө келгениңде эле сезилип турган. Тыбырчылап турганың. Сөздү чубалтып турганыңдан шайтан үстүнөн камаздай басып өт деп жатат. Мен да сенден күткөн эмесмин, Пойраз. Жагдай өтө аянычтуу. Эгер сен барып айткан болсоң, анда сатып кетипсиң. Бирок эң жаманы, достун сатып кеткенин билдик. Кандай болду, айтып берейинби? Минтип жүрөгүмдү эзип кетти. Жүрөгүмдү эзип кетти. Бир дагы жүрөгүң сыздаган жок, Пойраз, а? Акыркы жолу айтып атам, силердин айтканыңарга мен тиешем жок. Биз уга турганыбызды угуп бүттүк. Бул талаш жабылды биз үчүн. Менимче дагы. Менимче да. Туура. Туура. Пойраз. Эмне болду? Эмнеге келдиң? Сен дагы буларга окшоп ушакчы деп бетиме түкүрөсүңбү? Жок. Сен мага сүйлөбөйт болчусуң. Кечээ ошондой дегенсиң. Ооба, ошондой дегем. Бирок туура эмес кылып атамбы деп ойлодум. Эмнеге оюңду өзгөрттүң? Көздөрүң. Эмне? Эми көздөрүм жалган айтпаганыңды сезип турам. Башында мен дагы ошондой ойго баргам. Ошого жиним келди сага. Бирок апама сен айтпаганыңды анык билемин. Рахмат. Жок, мен рахмат айтышым керек. Бүгүнкү сынакка киришиме эң чоң себепчи болдуң. Биринчи сага чалдым. Жакшы кал. Эмне болду? Эмне каалайсың менден? Алла, Алла. Акыры келди. Бул каяктан пайда болду? Келбей жатат. Ажырашканыбызга 2 жыл Аябай болду. чоң экен. Эми дагы эмне керек? Ажырашканбыз биз. Бүттү дейм. Сен менен бир жолу сүйлөшкүм келди. Эмнеге Мен жинденип каалабай жатасың? жатам. Тынбай телефон чаласың, тынбай СМС жасасың. Алпай, биз 2 жыл мурун ажырашканбыз. Бүттү, түшүндүңбү? Сени да Каалабайм. Анан бул жерде жолдун ортосунда жолугуп жатабыз. Паркта урушуп отуралы экөөбүз. Мен каалабайм. Сен уктуңбу? Чал багым. Мен эми кеттим. Кое бер деп атам. Жатат белгине жеге. Кое бер деп атам. Кое Угуп атасыңбы? Сүйлөшүшүбүз керек. Кое бер колумду деп атам. Мен азыр бакырам. Бакыра бер каалашынча. Кое бер деп атам. Угуп атасыңбы? Кое бер. Кое бер колумду деп атам. Кое бер деп атам. Сүйлөшүшүбүз керек. Кое бер деп атам. Осмон агай, сиз эмне кылып жүрөсүз бул жерде? Же мени ээрчип келдиңизби? Ооба, сизди ээрчип келдим. Жакшы эле келген экенмин. Эмне болду? Бул сизге эмне кылды? Тынчыңызды бузган болсо, мен ага көрсөтүп коеюн. Сен кимге көрсөтүп коесуң? Айтчы гана. А сиз ким болосуз? Алла, Алла десе, эмне тынчын бузуп жатасыз? Ха деп сиз. Аялым менен сүйлөшүш үчүн сенден уруксат сурайынбы эмне? Эмне? Аялы? Аялым? Бул эмне деп жатат? Осмон агай, бул 2 жыл мурун ажырашкан күйөөм. Белгин, жинимди келтирбей айт. Бул ким сага? Мен сени менен ажырашпайм деп жүрсөм, сен ушул семизди жактырып жүрөсүңбү? Оозуңду жап, Алпай. Оозуңду жап, Алпейбей. Жаппасам эмне кыласың? Урасың мени. Керек болсо уруп коем, бирок мейлейимди алышым керек. Жак, сени урап албам, мен мээлейсиз эле урам. Ай, ай, Алпай, Алпай, ай, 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 токто, токто дейм. Ай, токто деп атам. Урат сизди. Ай, ай, урба деп атам, кое бер дейм. Кое бер аны. Кое бер деп жатам, кое бер. Жардам бергиле. Кое бер, кое бер дейм. Мен сага. Кенан? Yüksel айтты бул жерде экениңди. Эчтеке дебе, баардыгын билем. Ай, Yüksel. Бирок сен ушуну билип кой, алтыным. Жакшы күндө дагы, жаман күндө да, кандай күн башка келсе дагы, ар дайым жаныңда сени менен бирге болгонго даярмын. Сен Шакекти таштап кеттиң, бирок мен таштабайм. Дагы да болсо кайра сунуштайм. Мага турмушка чыгасыңбы? Көркөм тасма коомдук телерадио корпорациясында которулуп, үндөрү коштолду. Котормонун редактору Жазгүл Имакова.